Азирети Пайгамбарыбыз айткан бир хадисте: аял төрт нерсе үчүн, аялга төрт нерседен улам никеленилет, аялды төрт нерседен улам аласың никеңе дейт да. Эмне деген сөз? Лималиха ва лихасабиха ва лижамалиха ва лидиниха. Анын эмнесине? Мал мүлкү үчүн, бай экен, байлыгы үчүн үйлөнөсүң. Анын ата теги бар экен, мындай бир таанымал үй бүлө, ак сөөктүү экен, ошого карап туруп үйлөнөсүң. Бул дүйнөлүк пайда деген сөз. Сен ал жерде акыреттик так ойлобойсуң деген сөз, дүйнө үчүн кылып атасың деген сөз. Валижамалиха, же болбосо аябай сулуу, сулуулугу үчүн үйлөнөсүң. Түшүнүктүүбү? Валидиниха, жана эмнеси үчүн үйлөнөсүң дейт? Дини үчүн үйлөнөсүң дейт. Бирок бул жерде жакшы түшүнүш керек, түшүнүктүүбү? Сулуулукка караба деген ал айтылбайт, сулуулукка караба деген маанисинде эмес, макулбу? Сулуулукту Кудай жаратты. Ар бир адамдын өзүнө жараша сулуулук эмнеси бар, сулуулук идеалы бар. Сага сулуу болгон мага сулуу эмес, мага сулуу болгон сага сулуу эмес. Сулуулукка албетте карайсың. Биздин аалымдарыбыз айтат, караганда сенин көзүңдү эмне сүйүнтүрүш керек дейт, көргөндө сен сага жагыш керек дейт. Эркек катары сен ага тартылууң зарыл деп айтылат. Ооба, бирок бир гана бул үчүн эмес, бир гана биринчи үчүн эмес, бир гана экинчи эмес, бир гана үчүнчү эмес, төртүнчү өтө маанилүү лидиниха. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз айткы эмне деп атат? Фазфар. Ошолордун төртөөнүн арасынан кайсынысы тандарым маселеси келгенде, же бул, же бул, же бул дегенде, анда дини барды танда, колуң береке көрсүн деп атат. Бирок ошого төртүнчүсүгө үчүнчүсү кошулса, нурун аля нур болот. Ооба, анан тиги төртүнчүсүнө үчүнчүсү кошулуп, дагы үчүнчүсү кошулса, андан да жакшы болот. Төртөө тең бирөөдө болуп калган болсо, супер болот. Ооба, анда жизнь малина болуп калат сенде, түшүнүктүүбү? Ооба, бирок маселе келгенде биринчи биз критерий эмне болуш керек? Дини. Себеби дегенде, ал марату салиха, салиха аял бир гана диний мотивдер менен салиха боло алат, башка түрдүү болбойт. Ошондо динчил боло турган болсо, дининде бекем боло турган болсо, анын байлыгы сага зыян алып келбейт, пайда гана алып келет. Азирети Пайгамбарга Азирети Хатижанын байлыгы зыян алып келдиби, пайда алып келдиби? Пайда алып келди. Азирети Хатижа өтө бай болгон, мал мүлкүн Пайгамбардын жолуна сарптады. Дини болбой туруп сулуулугу болсо, зыян алып келет, зыян, өтө чоң зыян.